Саламатсыңарбы балдар? Кезектеги сабагыбыз адеп. Бүгүн биз силер менен нан кадырын билген кыз деген жомокту өтөбүз. Анда эмесе мен силерге текстти окуп берейин. Силер кунт коюп угуп тургула. Кайсы бир эзелги замандарда кара алачыкта бир адам жашаптыр. Зайыбы бала төрөбөптүр. Бакадай баланы дара көрбөдүң деп Кудайга нааразы болушат. Бир күн эле аялынын боюна бүтүп, төрөсө бака. Айла жок, өздөрү тилеген соң Кудай бериптир. Бака кыз чоңое берди. Көбүнчө сыртта, бак ичинде. Атасы бак дарактардын бутактарын бутайт, суу карат, ичиндеги чөбүн чабат. Энеси ошол жерге тамагын алып келет. Бир күнү энесинин буту ооруп баса албай калат. Ошондо бака кыз мынтты: "Апа, карып баратасың, ал күчтөн тайдың. Атама тамагын өзүм эле алып барайын, кайгырба. Кагылайын, кармаганга колуң жок болсо, кантип жеткиресиң?" деп жалооруду кемпир. "Челекти жонума тагып кой, түшүрбөй эле жеткирем", деди бака кыз. Апасы таңып берген тамак ашты багбан атасына төкпөй чачпай жеткирет. Жарма да төгүлбөптүр. Карыя ыраазы болуп, кызын жийденин тармал бутагына отургузуп коет. Кыз болсо айланага көз чаптырып, мукам үнүн созуп ырдай берет. Бобону укулуктуу. Чал кызынын ичинен бака экенин шектенет. Күндөр өтө берет. Бака кыз күн сайын бакка келип мукам үнүн безелентет. Хандын уулу уудан келе жатып, мукам үнүгө кулак салат. Укмуштуудай кооз үн. Аяр басып келип, ырдап жаткан ким экенин карыядан сурайт. Чал ийнин куушурат. "Ким ырдап жатканын айта албайм, балам", деп тим болот. "Үн сенин багыңан чыгып жатат, айткын", дейт. Чал: "Бака ырдап жатат" деп кантип айтат? Жооп калбаган Ханзада үйүнө кайтат. Эртеси да мукам үн жаңырды. Хан уулу таң калат да абышкадан "Ырдын сырын айт" деп өтүндү. Бака кыз жерге түшүп келди. Жигиттин жүрөгү сүйүнүп кетти. Анткени анын куулган кебетесинен сулуу кыздын кебетеси көрүндү. "Мага колукту бол, атам айткан, кайсы уулумдун колуктусу керемет гүл көтөрүп келсе, тактымды берем деп. Сен ошол гүлдү таба аласың". Эртеси хан ордосуна эл чогултуп, 3 уулуна берген тапшырмасын кимиси кандай орундатар экен деп күтүштү. Улуу баласынын аялы чымкыл кызыл гүлдү сунду. Ортончу баласынын колуктусу аппак кардай үлбүрөгөн гүл көтөрүп келиптир. Ал эми кенже баласынын колуктусу бака бир кезде сулуу кызга айланды да сапсары болуп бажырайган буудай машагын тартуулады. Эл ичи жандана түштү. Хан эмне дээр экен? Хан ортого чыкты да: "Бара келди, балам, акылыңа", деди. "Дүйнөдө мындан да кооз, мындан да артык гүл жок. Силер да ушундай машактай өрөөндөгүлө. Хандыгым да, байлыгым да силердики", деди. Жомоктун автору Анара Өмүркулова экен. Мына балдар, биз жомоктун тексти менен таанышып чыктык. Силер да ушул текстти бир сыйра кайрадан окуп чыккыла. Демек, чындыгында эле бака кыз өзүнүн нандын кадырын билгендиги менен кооз гүлдү эмес, анын ордуна нанды, буудайдын машагын алып баргандыгы менен өзүнүн акылмандыгын жана келечектеги бактысын тапты. Анда балдар, төмөнкү суроолорго жооп бергенге аракет кылып көргүлө. Эне эмне төрөдү? Бака кыз атасын кантип бакты? Хандын уулу эмне деди?
бака кыз кантип кызга айланды? Жомокту көркөм окууга, жомокко ылайык сүрөт тарткыла. Үйдөн силерге тапшырма болсун, жомокту көз алдыңарга элестеткиле да сүрөт тарткыла.